кандай жөнөкөй адамга салыштырмалуу 2 эсе 3 эсе күчтүү болот да. Баягы колду кармаганда кокус барып жардам берген кишилер барганда деген колду кармаса бошоnuш аябай оор да чөгүп аткан адамдан. Анан желательно деген мындай средстволор менен колдонуп жеңилирээк кылып алып чыкканга аракет кылабыз. Чөгүп аткан адамга эгер булар средстволор жок болсо кандай кылып жардам беребиз? Чөгүп аткан адамга чаба куруп барабыз. Чөгүп аткан адамдын баягы чөккөн адам любой деген неме болот, паника калтырат. Эң биринчи эле бул чөккөндүн кесепети бул паникада. Суу жуткандан кийин адам паникага калтырат дагы, андан уже дыхание сбиваться этилет. Адам чарчай баштайт бат эле. Мисалы үчүн расстояние мына жетпегендей, өзүңөргө жетпегендей расстоянияга жеттиңерби? Жеткенден кийин астынан суунун астына чуңкуп, аркасынан чыкканга аракет кылыш керек. Аркасынан чөгүп аткан адамдын сөзсүз аркасына чыкканга аракет кылыш керек. Кээде болот, чөгүп аткан адам деген кармап алышы мүмкүн. Чөгүп аткан адам кээде чөктүрөт, мисалы үчүн үстүңө минип алат мындайынан. Же болбосо маңдайынан барсаң, маңдайынан кучактап жабышып алып чогуу чөктүрөт да көбүнчөсү. Ошол захваттардан кандай бошонобуз? Мисалы үчүн кел карамасаң. Мына моюн көбүнчө моюндан, моюндан чогуу чөгөсүңөр. Мына колдун любой кайсы кол өйдө жагында болсо, ошол колун кармайсыңар да чыканактан түртөсүңөр. Чөгүп аткан адам эч качан суунун астына кирбейт. Ал өйдөгө, постоянно өйдөгө жанталашат. Анткени деген ар бир адамда деген инстинкт, любой адамда инстинкт болот. Самосохранение, өзүнүн жашоосун сакташ үчүн өйдөнүңүздө жанталашат. Мына колун кармадыңарбы, могу чыканактан эле өйдө түртөсүңөр мына. Башыңардан өйдө. Мындайынан. Ар көздөй. Аркасына чыкканга аракет кыласыңар. Ошол үчүн мындайынан немеден кармаса, ылдый, белден кармаса, ылдый отуруп мындай чыга албай берсе, чөгүп аткан адамдан чыгыш үчүн сууга кириш керек. Өйдө чыгып эч качан чыга албайсыңар, бошоно албайсыңар. Мондай кармаса, мына оңой эле, мына любой пальчик, кайсы пальчигин тандап туруп кайрасыңар. Бошонуш керек. Мындайынан кармап алат, кээде кантип чыкса болот мындайдан. Мындагы жеңилдемеси бар, мына мисалы үчүн маңдайыңардан келип пальчикти кайрыш үчүн мында дагы убакыт көп керек болуп калат. Мына ээктен эле түртөсүңөр. Ээктен менен түртөбүз дагы еще бутуңар тизе менен жардамдашабыз. Ар көздөй. Өзүң чөгүп аткан адамдан деген чыгыш керек. Качыш керек да, жогобуш керек. Анан чөгүп аткан адам менен диалог түзүш керек, сүйлөшүш керек, постоянно сүйлөп туруш керек. Мен сени куткарам, сага жардамга келдим, ушундай диалогтор менен постоянно сүйлөшүп туруш керек. Аркасынан келесиңер да, аркасынан келгенде деген мына колтуктун астынан аласыңар, бир колуңар менен. Өзүңөргө мындайынан тартасыңар. Бул уже кыймылдай албайт, бери силерге бурула албайт да, мындайынан кармаш керек. Бул ээктен эмнеге ээктен кармайбыз? Анткени деген сүйлөп келатканда суу жутпаш керек. Эгинен кармап туруп өйдө көтөрүп аласыңар мындайынан, өзүңөргө тартып. Чаба урганда эки бут менен колуңар менен же ээктигиңизди акырынан ритм менен чаба уруп чыгасыңар.